боюнча ишсиздер. Мадумар боюнча өзүңүз күбө болдуңуз. Бул боюнча Ички иштер министрлиги кылмыш ишин тергеп аткан жана ал боюнча сунуш берген жогорку кеңештен макулдаган боюнча. Андан кийин Баткен чек арасы боюнча билесиздер, прокуратурада мурда жогорку кеңеш баштаткан кылмыш боюнча мыйзамдын талаптарын так сактоо менен биз сунушту бердик жогорку кеңешке. Алар изилдеп көрүп, кылмыш жоопкерчилигине тергөөнү аяктап чыгарыш үчүн жооп катары үчүн макулдугун беришти. Бүгүн биз кылмыш иштердин баарын бириктирүү үчүн Ички иштер министрлигине өткөрүп бердик, тергөөсү ошол жакта жүрүп жатат. Жыйынтыгы менен көрөсүздөр. На допрос Мадумарова не вы, значит, МВД будет? МВД тергөөсүн жүргүзүп атат. Рахмат. Сизге